Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабан YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, саламатсыздарбы? 25-апрель 2024-жыл, Бишкек шаары. Эртең мененки курстарды көрүп алыңыздар. Монистрим доллар бул жерде 89 сом, евро 95 сом, рубль 95,3, фунт 113 сом, достор. Бул жерди көрүп алыңыздар: доллар 89 сом, евро 94 сом 50 тыйын, рубль 0,951. Саат 8:30 болуп калды, туугандар. Анча мынчасы ачыла элек экен. Эгер 9дарда алмашат курс, негизи көтөрүлүп калган болсо, сөзсүз түрдө тартып көргөзүп беребиз сиздерге. Сиздер бизди жоготуп албайын десеңиздер, оң тарапта «Подписаться» кнопкасы бар, ошону бир басып, бизге катталганды унутпаңыздар. Аркы бетке өтүп көргөзөбүз. Ал жерде Бакай банк ачык, анан обменкалар бар экен ачык, көргөзүп беребиз. Биз менен болуп туруңуз. Казына бул жерде доллар 89 сом, евро 95 сом 20 тыйын, рубль 95,4 тыйын. Достор, сиздер үчүн жолду бузуп өтүп атабыз, кечирим сурайбыз. Бул жака өтүп тартып көргөзүшүбүз керек. Анда эмесе, мынакей Эко Исламик банк ачык экен. Курс рубль боюнча 95 тыйынга койгон Эко Исламик банк. Доллар түшкөн, доллар 88 сом 70 тыйын, евро 94 сом 50 тыйын, рубль 95 тыйын, казак теңгеси 0,14. Туугандар, Лидер акча алмаштыруу жайында доллар 89 сом, евро 94 сом 50 тыйын, рубль 95,4 тыйын, дирхам 23 сом 50 тыйын, рубль ушундай эң өйдө. Бакай банк доллар 88 сом 90 тыйын, евро 95 тыйын, рубль 94,5 тыйын, казак теңгеси 0,13,5 тыйын, юань 12 сом. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Ишиңиздер көңүлдүү улансын. Ой пикир комментарий калтырыңыздар. Аба ырайы 16ны көрсөтүп турат, достор. Айрым жерлерде жаан жаап, момундай селдин жүрүшү болуп атат. Кудайым кырсык апаттардан сактасын кыргыз элимди.